Арыбаңыздар, ардактуу мырзалар жана айымдар! Мен Шарапова Нургүл Дөөлөсовна, билим берүү тармагында иштейм. Greenleaf компаниясынын мүчөсү катарында сиздерге компания тууралуу маалымат берип өтөйүн. Компаниянын миссиясы: адамдарга бакыт, ден соолук, сулуулук, байлык тартуулоо болуп саналат. Компаниянын баалуулугу гармонияда, ишке берилгендик, эмгектин толук акталышы жана чынчылдык, таза сапаттуу продукциялар менен камсыздоо жана инновациялык багыттагы иш алып баруу болуп саналат. Компания 1998-жылы негизделген, 18 жыл бою Кытайдын ички рыногунда гана иштеген. Өнөр жай комплексине инвестициянын жалпы көлөмү 450 миллион юаньди түзөт. Пландаштырылган өндүрүштүк көлөмү жылына 80 000 тонна продукцияны чыгаруу болуп саналат. Дүйнө жүзүндөгү Швейцария, Италия, Германия, Франция, Япониянын компаниялары менен эл аралык келишимдерди түзүп, сапаттуу, алдыңкы технологиялар менен чыгарылган продукциялар менен камтыйт. Greenleaf компаниясы тармактык MLM компания болуп саналат. Кийинки жылдарда, бир нече жылдан бери абдан келечектүү долбоор катары иш жүргүзүп жатат. Мыкты баалар коюлган супер маркетинг иштелип чыккан. Бул адамдын жашоосун жакшы жакка өзгөртүү багытын көздөйт жана мүмкүнчүлүк түзөт. Жеткиликтүү акча каражаты менен биз франшиза алуу мүмкүнчүлүгүбүз бар. Бизнес ачуу үчүн эч кандай насыянын кереги жок. Бул адеп бизнес ачууга эң чоң өбөлгө, шарт түзгөн мыкты компания болуп саналат. Дүйнө жүзүндөгү Швейцариядагы Сиалюкс, Италияда Марвизия, Кытайдагы Лайф, Японияда Карлич, Кардли, Германиядагы Нерлич жана Франциядагы Ченери Кабвин компаниялары менен кызматташтык жүргүзөт. Мына ушул компаниялардын продукциясы Greenleaf компаниясында бар. Ал эми продукция сегиз серияга бөлүнөт. Премиум косметика Сиалюкс, Швейцарияныкы, өтө сапаттуу косметика. Бул косметиканын ароматы жыты дагы, сапаты дагы абдан жакшы. Ошондой эле эксклюзивдүү үй буюмдары бар, уникалдуу жеке гигиеналык буюмдар, байытылган тамак аш азык заттары, үй тиричилигине керектүү экологиялык таза продуктылар, француз ароматтары, түрдүү кийимдер, балдарга, аялдарга, эркектерге тиешелүү аксессуарлар, зээр буюмдары, ден соолукка пайдалуу, дарылоочу касиети бар дагы түрдүү абдан сапаттуу продукттун түрлөрү бар. Бул жерде 600дөн ашык түрлөрү бар. Мына карап турсаңыздар, карап көрсөңүздөр, бул жерде мына ушул идиш жуучу каражаттардан баштап, кир жуучу, тиш жууган каражат, шампунь, чач жууган, денеге кам көрүүчү каражаттар, кремдин түрлөрү: кол крем, бет крем, денеге сүйкөлчү крем, күндөн сактала турган SPF крем, косметиканын түрлөрү бар, кийимге түшкөн тактарды дароо кетирүүчү каражаттар, идиш аякты таптаза кылып жуучу каражаттардын түрлөрү бар, жеке гигиеналык каражаттар, ушунчалык дарылык касиети бар пакеттер гигиеналык. Мына ушунун баардыгы дары дармек чөптөрдөн жасалат, таза заттардан жасалат, экологиялык жактан таза, химикаты жок эко продукциялар болуп саналат. Азыр дүйнө жүзүнүн элдери жалаң эко продукцияларды колдонуп калган, анткени химикат, баарыбызга белгилүү, ден соолукка, адамдын жашоосуна зыян. Мына ушул биздин ванна болобу, үй тиричилик буюмдарын тазалоочу баардык каражаттар болобу, жалаң химикат менен колдонуп жатабыз. Магазинден, кадимки базардан сатып алган баардык шампунь, самындын баардыгы химикат. Ошол тиш жуучу каражат, шампуньдун баардыгы, кийген кийимдерибиз дагы синтетика, химикаттар бар составында. Демек, мына ушул баардыгы адамдын жашоосуна, ден соолугуна терс таасир бергендиктен, адамдардын жашоосунда ден соолугу начар адамдардын көбөйүп жатышы да ушундан. Ал эми биз алдын алып, мына ушул ден соолугубузга жакшы кам көрүү үчүн экологиялык жактан таза продукцияны гана колдонуу маанилүү. Мына ушул экологиялык жактан жалаң таза продуктыларды ушул компания, Greenleaf компаниясы чыгарат. Greenleaf компаниясында бир гана Кытай эмес, ошол дүйнө жүзүндөгү ири, сапаттуу технология менен жасалган компаниялар менен биргелешип, түрдүү багыттагы продукциялар берилет. Мына ушул продукцияларды алуу үчүн бизде мүмкүнчүлүк бар. Биздин капчыгыбызга. Жараша бюджетибизге карата жараша абдан жеткиликтүү баадагы продукциялар. Эгерде биз бул продукцияларды сатып алсак, компаниянын мүчөсү катары сатып алсак, бизге мына ушул продукцияларды алган үчүн дагы процент менен кайра бизге акча бөлүп берет. Ал эми магазиндерден, базардан алган продукциялар үчүн, кийим кече, тиричиликке керектүү ар түрдүү продуктылар үчүн бизге эч кандай акча каражатын бөлүп берилбейт. Ал эми бул компанияда ушундай мүмкүнчүлүк бар. Биз ошентип өзүбүздүн ден соолугубузга, үй бүлөбүздүн ден соолугубузга кам көрүү менен катар бюджеттик капчыгыбызды дагы толтуруу мүмкүнчүлүгү бар. Эми бул компанияга кирүү үчүн үч статустук пакет каралган: корона, бриллиант жана платина. Корона менен кириш үчүн 2400 доллар менен киребиз, 173 400 сом, 1650 PV берилет. Электрондук кошелекко купон катары 617 400 сом берилет. Ошондой эле ID номер, ар бир адамга ID номер берилет, электрондук кабинет бул жана ар бир товарга, баардык продукциянын түрүнө 50% арзандатуу менен берет. Биз заводдун баасы менен продукцияларды ала алабыз жана кэшбэк катары ошол жалпы командадан жана ошол түшкөн кирешелердин 15 проценти менен биз киреше тапсак болот. Ошондой эле алты түрлүү бизге белек берилет. Бриллиант статусу менен кирсек, 1200 доллар, 825 PV берилет, 308 700 сом электрондук капчыгыбызга акча болуп түшөт. Ал эми платина менен кирсек, бул ушул жеткиликтүү баа баардыгыбызга, 28 900 сом, 400 доллар менен киребиз, 275 PV, 102 900 сом биздин электрондук капчыгыбызга купон катары берилет, ID номер, 50% арзандатуу менен любой товарды ала алабыз жана 10% киреше табабыз жана бир түрлүү белек берилет. Эми бул алган товарыбыздын, баардык алган товарыбыздын 50% менен алыш үчүн мына 102 900 электрондук капчыкка, кошелекко түшөт дагы, мисалы, 1000 сомдук шампуньду биз 500 сомго гана сатып алабыз. Чөнтөгүбүздөн 500 сом чыгат, ал эми 500 сом мына ушул 102 900 электрондук кошелектен кемий берет. Мына ошентип компания баардык бюджеттин кылдат иштеп чыккан, адамдардын дагы чөнтөгүнө, мүмкүнчүлүгүнө жараша дагы акча сумма коюлган жана таза экологиялык жактан продукциялар менен камтуу менен дагы ушул компаниянын мүчөсү катары дагы зарплата, айлык киреше, жакшы жакшы кирешелерге чыгуу шартын да түзүп берген. Бул компаниянын мүчөсү болуш үчүн мен компанияга, мисалы, 275 PV менен 28 900 сом берип катталдым. Мен эми кирешеге чыгыш үчүн өзүмө команда топтошум керек. Ал команда бинардык багытта жүргүзүлөт, эки бутагым болот, оң жана сол. Мен эки жагыма эки адамды чакырышым керек. Мына ушул эки адамды чакырдым, мисалы, Динара жана Бактыгүл дейли. Ал экөөнүн тең компаниянын эки адамды личник катары чакырып келгендигим үчүн 914 сомдон берди. Мына ушул бинардык система. Мында бинар, мына эки жагыма экөө адам келген үчүн дагы 1828 сом берди жана биринчи линия жабылган үчүн 5800 сом берди. Баардыгы болуп 9500 сом мага компания зарплата катары төлөп берди. Бул адамдарды бүгүн жаздырсам, жаздырдым, эртеси күнү мага акча кошелегума, личный кабинетиме түшүп калды. Мына ошентип күн сайын канча адам чакырсак, ошончо бизге киреше түшө берет. Эмне үчүн чакырабыз? Анткени биз адамдарга, биринчиден, экологиялык жактан таза продукциялар менен колдонгула, үй бүлөгө керектүү, ден соолукка кам көрөлүк, ушул жерде сапаттуу, абдан жакшы продукциялар бар, түрдүү, бизге кубаныч тартуулап, бизди ыраазы кылган продукциялар деп айтабыз. Чындыгында ошондой продукциялар баардык адамдарга азыр белгилүү, баары алган адамдардын баардыгы ыраазы, сапаттуу, жакшы продукциялар болуп жатат. Ошондой эле зубная пастасын эле алсак, кичинекей эле бөлүккө салып туруп тишти жууганда ушунчалык тишке дагы жагымдуу, пайдалуу жана көпкө жетет, экономичный да. Зубная щеткалар, түрдүү түрдүү продукциялар бар. Мына ушул продукцияларды кир жууган, идиш аяк жууган, өзүбүз кийген, кам көргөн косметиканын баардыгы ушул жерде. Ушул жерден алгыла, ушул жерде колдонолук, ушул жерден продукцияларын деп, анан адамдарды чакырабыз. Өзүңүз үчүн 50% арзан баада алып туруш үчүн дагы катталып алсаңыз болот же болбосо акча кирешесин чыгып, финансылык эркиндикке чыгып, мен жаңы жашоо менен жашайм, жашоомду жаңы багытка өзгөртөм, командадагы сонун иштерди аткарабыз деп дагы адамдарды чакырсак болот. Мисалы, ошол Динара дагы эки бутуна эки адамды чакырган сайын ал дагы 9500 сом алды. Мен дагы ошо Динара сыяктуу, мага дагы зарплата чыгат. Бирок ошол ар бир адам 914 сом личник катары чакырган үчүн өзү чакырган адам алат, мага 914 сом келбейт. Мисалы, Динара Гүлнара менен Жылдызды чакырды, мен 914 сомдон албайм, башкасын алам да, 7800 сом алам. Мына ал эми Бактыгүл дагы, сол жагымдагы Бактыгүл дагы өзүнө Махабат жана Гүлбараны чакырды дейли, ал дагы 9500 сом алат. Мына ошентип эки багытыман тең бинар жабылган сайын мен дагы, алдымдагы кишилерге дагы акча чыгып турат. Бул абдан жакшы, оңой, жеңил, бул мүмкүнчүлүк экен. Эч кандай солнышко же башка бутактар жок, эки бутак менен иштей беребиз. Эгерде мен дагы бир таанышымды чакырсам, бул Динаранын алдындагы Гүлмира мени тааныбаган эле, Гүлмиранын жанына Сайкалды алып келип чакырдым, алдына каттап коем да, ал Сайкалды чакырган үчүн 914 сом мага личник болуп уже кетет. Мына ошол Гүлнара бул жерде Сайкалды мен чакырдым, Кымбатты өзү чакырды. Бинар жабылган үчүн, линия жабылган үчүн дагы Гүлнара дагы дароо кирешеге чыгат. Мына ушул команда менен иштегенге оңой, ыңгайлуу компания бул. Бул компания менен канча глубина, канча терең кетсе, ошончо киреше түшөт. Ошондой эле жана биз платина 10% менен киребиз да, кирдик да. Мына ошол командадагы жалпы кирешенин дагы 10%и акчасы дагы бизге пайда болуп, акча булагы болуп келип түшүп турат. Эми биз адамдарды чакырууда таза продукцияларды колдонгула. Ушул бизге мүмкүнчүлүк. 100% менен алганга караганда 50% арзандатылган баа менен алыш бизге жеңил, пайдалуу жана чогуу иштегенге мүмкүнчүлүк бар жана кошумча акча каражат катары, киреше булагы катары иштегенге жаңы жумуш деп чакырсак болот. Мен үчүн дагы ошондой кабыл алдым. Бир гана зарплатаны, айлык акыны күтө бербестен, ушул жаңы жумуш, көңүлдүү жумуш, жагымдуу жумуш. Эч кимди алдабайбыз, биз адал жана экологиялык жактан сапаттуу, таза продукцияларды сунуштап жатабыз жана адамдарды мажбурлабайбыз. Баардыгы каалоосу менен келет. Өзүнүн жашоосун өзгөртөм деген, таза продукцияларды колдоном, мен өзүмө кубаныч тартуулайм, жашоомду жаңы багытка өзгөртөм деген адамдар келип, командада чогуу иш жүргүзсөк болот. Ошондуктан баарыңыздарды чакырам, чогуу жаңы жашоо менен иш баштайлык. Бул компаниядан кошумча акча каражаты кирип турат, анткени баардык эле адамдар үй тиричилигине керектүү баардык продукцияларды сатып алышат: тиш жуучу, кир жуучу, идиш аяк жуучу жана кийим кечектерди, шампунь, баардыгыбыз сатып алабыз. Ошондуктан бул компанияда эч кандай эч кимге таарыныч жок, эч ким эч кимди алдабайт. Сапаттуу продукцияны сунуштайбыз, өзүбүз колдонобуз, башкалар колдонсо кубанат, сүйүнөт, ыраазы болушат. Ошондуктан бул продукцияларды тартуулап, командага кишилерди чакырып, чогуу көңүлдүү жана ыраазы, ырахат менен иш алып бара турган компания экен. Ошондуктан бул компанияга сиздерди чакырам. Мисалы үчүн, платина менен катталдык десек, мисалы үчүн, бул 275 PV, алдындагы адамда 275 PV, 275 PV. Мына айтып кеттим, 914 сомдон жана 1800 менен сом, 5800 сом катталгандыгы үчүн акча каражаты келди бул платинага. Эми бриллиант, эгерде бриллиант платина болуп туруп, биз бриллиантты чакырсак дагы болот. Ал чакырган үчүн 2800 сомдон бизге акча каражаты түшөт дагы, жалпы 21 600 сом түшөт экен. Ал эми биз бир платина болуп туруп, коронаны чакырсак дагы болот экен. 5500, 5500дөн түшөт, 40 000 сом түшөт экен да бизге корона менен чакырсак. Ошондой мүмкүнчүлүктөр бар. Канчалык пакетибиз чоңураак болсо, чоңураак акча түшөт экен. Мен, мисалы, 275 PV менен өзүм катталдым. Адамдарды да мүмкүнчүлүгүңүздөргө жараша 275 PV менен эле, 28 900 менен катталгыла деп чакырып жатам. Эгерде кимдин мүмкүнчүлүгү болсо, мен чоң чоң акчаларды менен каттап бизнес башташым керек десеңиздер, анда каро менен же бриллиант менен катталсаңыз дагы баарыбызга пайдалуу. Ошондуктан бара бара мен дагы аракет кылам өзүмдүн пакетимди көтөргөнгө. Мына ошентип, бул дагы бир акча табуунун булагы болуп саналат. Бул жерде эч ким эч кимди алдабайт, финансылык пирамида эмес. Эгерде 28 900 сом менен катталсак, ошонун ордуна эле биз продукция алабыз, акчабыз эч жака күйүп кетпейт, учуп кетпейт, ыраазы болобуз да. Ошол эле акчаны кайра эле чыгарып алат экенбиз. 50% менен алып, кайра үстүнө 50% кошуп сатып, мен көп эле киреше таптым. Анткени баардык эле адамдарга керектүү, сапаттуу продукция болгондуктан, ыраазы болуп, баардыгы эле алышат экен, дароо эле сатып алышат. Мынакей, 28 900 сом менен катталдым, мисалы, 275 PV. Мына, электрондук капчыгыма 102 900 берилди. 10% кирешесин таап жатам. Мага бир түрдүү белек берилди, азыр бир белектин түрүн көрсөтүп берем сиздерге. Эми ушул мен товар ала берип, 50% менен алып, 50% үстүнө кошуп саттым, үй бүлөмө керек дедим дейли да. Мен ошол алган сайын мореки 102 900 сомдон кемип турат. Мисалы үчүн, 1000 сомго шампунь алсам, 500 сом арзандатылган баада алдым да, ал эми анын жарым 500 сому мореки 102 900 сомдон кемийт. Эгерде мен өзүм эле катталып, баардык туугандарыма, тааныштарыма деле ушул 50% менен алып бере берем десеңиз, анда 102 900 сомдон сиздин купонуңуз кемий берет да, сизде купон калбай калат, кайра 50% менен ала албай каласыз. Ошондуктан 50% менен дайым алыш үчүн жеке өзүңүздүн үй бүлөңүз үчүн гана, өзүңүз гана катталып алышыңыз керек. Бирөөгө алып бергенге болбой калат экен да. Ал өзү алыш үчүн, ал дагы 50% менен алыш үчүн, ал дагы 28 900 менен катталсын, сиздин астыңызга катталса, сизге акча түшөт. Ошондуктан ошону да көздөйлүк, өзүбүздүн да капчыгыбызды ойлойлук. Мына, 102 900 сом түгөнүп калды дейлик, товар ала берип. Анда биз 1000 сом салсак, 10 000 сом болуп көбөйөт. 10 000 сом салсак, 100 000 сом болуп, 10 эсе көбөйтүп берет. Кайра эле мына ошол 50% скидка менен ала беребиз дагы, бул ошол биз 100 000 сомдон кайра товар келет. Бул өзүбүздүн үй бүлө үчүн бир 3-4 жылга кеңири жетет экен. Ошондуктан биз жеке өзүбүздүн үй бүлө үчүн дагы колдонууду да, өзүбүздүн купонду гана өзүбүз пайдаланалык. Башка бирөөгө алып берсек дагы болот, жакындарыбызга биринчи пайдаланып көрсүн, алар деле жуунуп, колдонуп көрсүн, анан жакканда, анан өзү үчүн дагы кайра жазылат, жазылып алышат. Ал эми такка эле ID номерди берип койбоңуздар, анткени сиздин купон түгөнүп калат. Ошондуктан бул электрондук кошелек болуп саналат да. 50% чөнтөгүңүздөн чыгат, 50% мореки 102 900дөн чыгат. Демек, мындай логически ойлоп көрсөк, өзүбүз кирген мореки 28 900 эч кандай жоголуп кетпейт экен дагы. 50% акча менен продукцияны алабыз жана 50% компания кайра берет, ошону менен киреше табабыз жана алдыбызга киши каттаган сайын да кишиге киреше табылып турат. Мына ушул продукцияны алган сайын дагы ушул 40-линияга чейин 2% төлөнүп турат. Карасаңыздар, мынакей, бул жерде мына биз личник катары ар бир адамды чакырган сайын, канча көп адам личник катары чакырсак, ошончо адамдын алган, сатып алган товар оборотунан, сатып алган продукциясынан канча суммага сатып алган сайын, ошол процент менен бизге акча төлөнүп турат. Кайра ошол алган продукциядан бизге акча келип турат. Ал үчүн дагы биз 15 PVге жаап турушубуз керек. 15 PVге биз продукция алышыбыз керек. Ар бир продукциянын өзүнүн PV, ылайыктуу PVси бар да. Ар бир, мисалы үчүн, кальций бар, ден соолукка пайдалуу, төөнүн сүтүнөн жасалган, ал болсо 10 PV турат. Мына ошол биз 15 PVни бат эле алабыз. 10 PVлик кальций 2,5 миң сом экен. Ал эми 15 PVни толтуруш үчүн где-то 3400, 4000 сом, 5000 сомдой керектелет экен үй тиричилигине. Биз, мисалы, магазинге барганда самын, айна, зубная паста жана башка туалетный бумага түгөнгөндө, бир алганда эле 7-8 миң, 5000 сомдоп акча кетет да. Мына ошол бул ал продукцияны бул жерден деле алсак болот. Экологиялык жактан таза продукция алып атабыз. Биз алган сайын компания бизге акча, айына бир жолу акча кошелегибизге түшүп калат. Мына, линиялардан түшөт да мындай. Биринчи деңгээлден 50- деңгээлге чейин личниктерди чакырган сайын ошондой эле 15 PVни толтурушубуз керек. 15 PV 3000 сом болот экен приблизительно. Биринчи деңгээлден 4% акча түшөт, 6дан 10- деңгээлге чейин 3%, 11ден 31%, 31ден 50- деңгээлге чейин 0,5% түшөт экен да, 0,5%. Бул деңгээлдер глубина канчалык терең болсо, ошол глубина. Биринчи деңгээлде мына бир, эки, үч, төрт адам, алтынчы, 10- деңгээлде мынакей ушунча адам. Ошончо канча адам көп болсо, ошончо деңгээл тереңдейт. Ар бир адам көп болгон сайын бизге көп акчалар түшөт. Ошондуктан бул компанияда иштөөдүн бизге пайдалуу жагы: канчалык көп адамдар биздин командабызда көп болсо, ошончо чоң кирешелер келип түшөт бизге. Бул ошондой эле ранг көтөрүлөт мындачы. Канчалык активдүү иштесек, биздин ранг, статусубуз көтөрүлүп турат. Мисалы, менеджер, анан директор деген статус бар. Менеджер директордон статусунан жогорулаган сайын, мисалы үчүн, ошол бизде саякат, автобонус жана квартирага мүмкүнчүлүк бар. Эгерде бунда ушундай сонун мүмкүнчүлүктөрдү берет. Мисалы үчүн, февраль айында Ханьянь аралына да путешествие, саякат пландалып жатат, камсыздайт. Бул толугу менен чыгашасың, баардыгын компания өз мойнуна алат дагы. Ушунчалык сонун шарттарды түзүп, адамдарды кызыктырат экен дагы, баардык жактан шарт түзөт экен. Автобонустар дагы бар, мына ушундай лидерлик бонустар бар. Анан менеджер болсок, ошо биздин жалпы товарообороттун баардыгынан СНГ боюнча канча адам соода кылса, канча адам продукция сатып алса, ошончо адамдын сатып алган акчасынан биздин кошелегибизге келип түшүп турат, эгерде менеджер статусун алсак да. Ошондой эле директор статусуна чейин көтөрүлгөнгө да мүмкүнчүлүк бар. Мынакей, директор статусунун алты жылдызга чейин көтөрүлгөндүгү бар. Мынакей, мына ошондо пассивдүү. Бул, мисалы үчүн, бул уже директор бир жылдыз болгондо эле, директордон алты жылдызга чейин пассивдүү кирешеге чыгабыз. Дайыма акча каражаты, биз иштесек да, иштебесек дагы, акча каражаты келип түшө берет жана түбөлүк пенсия жана ошондой эле наследство берилет да. Бул биздин бала чакабызга, небере чөбөрөлөргө кала турган акча кирешеси, капитал болуп саналат. Мына ушундай адамдардын жаркын келечеги үчүн, жашоосу үчүн кам көргөн, киреше булагын көрсөтө турган иш, жумуш. Ошондуктан сиздерди баарыңыздарды менин командама чакырам. Эми эгерде сиз 28 900 сом менен катталдыңыз, 275 PV алдыңыз, биздин команданын мүчөсү болду дейлик, стартовый пакет сизге, старттык пакет белек берилет. Бул өзү эле 22 600 рубльди түзөт экен, биз менен ошол эле 30 000 сомду жабат. Мынакей, Сиалюкс косметика, Швейцариянын косметикасын берет. Ошондой эле кир жубой турган гель, салфетка, бумага, тиш жуучу каражат жана гигиеналык пакеттерди берет. Бул эки түрү бар да косметиканын, ошол экөөнүн бирөөсүн тандайсыз да эки. Анан ошондой эле бул дагы бир түрү бар, ошону тандайсыз. Мына ушул продукцияны белек катары берет. Демек, биздин төлөгөн акчабыз эч жака кеткен жок, биз кайра эле ошол продукцияга, ошол суммага сонун продукция алдык. Мына бул продукцияны карасаңыздар, мынакей, бул косметикалык набор. Мында бетке камсыз көргөн бет жуучу, умывашка дейбиз, сыворотка бар, анан суюктук бар, жидкость, анан крем бар. Мына булар абдан сапаттуу, өтө кымбат баадагы косметиканы бизге белекке берилет. Өзүм колдонуп жатам, бетке абдан жакшы, увлажняющий, жылмакай кылып коет, жыты дагы сонун, абдан аристократический запах деп коет да. Мында ушунчалык сонун запах. Аялдар өзүбүзгө пайдаланышыбыз керек, колдонушубуз керек. Бир жолу жазылуу менен ушундай сонун косметиканын ээси бололук. Жана буга дагы кошумча белектер берилет. Мына ушул белектин ээси болдук, компаниянын мүчөсү болдук дагы, 50% арзандатуу менен биз товарларды алып, сатып, сатканга да мүмкүнчүлүк бар. Жана алдыбызга өзүбүздүн жакын адамдарыбызды, баардык тааныштарды, тааныбаган адамдарды деле чакыра берелик. Ошол канча адам көп болсо командабызда, ошончо биздин капчыгыбызга кирешелер толуп турат. Эми менин командама кошулган адамдар үчүн баардыгыңыздарга менден сатуу психологиясы боюнча сабакты белекке берем. Өзүңүздөр. Билген чыгарсыздар, баарыңыздарга белгилүү болсо эгер, мен азыркы күндө тренингдерди өтөм, онлайн курстарым бар, педагогдорду окутуп келем жана адамдарды өнүктүрүүчү багыттагы дагы сабактарым бар. Менен эми ушул биздин командадагы келген, менин өзүмдүн командама катталган адамдарды сатуу психологиясы боюнча сабагымды белекке берем, финансылык сабаттуулук боюнча да сабагымды белекке берем, сүйлөө чеберчилиги боюнча сабактарым бар, мотивация, өнүгүү, психология боюнча сабак, жагымдуу баарлашуу, эс алуу, ретрит, көңүл ачуучу иш чаралар болот. Мына ошондо сабактар болот. Сиздерге онлайн сабактарымды белекке берем жана жандуу сабактарды дагы сиздер үчүн өтүп, белекке берем. Баарыбыз эсибизге түйүп, баарыбыз көңүл бөлүп коелук. Баардык ийгиликтүү адамдардын баардыгы жөн эле ийгиликке жетпейт. Эмгек, анын аркасында билим. Баардык ийгиликтүү адамдардын баардыгы мына ушул сатуу психологиясы, финансылык сабаттуулук, өзүн өнүктүрүү, психология, мотивация боюнча баардык сабактарды алып окуп, анан өзгөрөт адам. Ошондуктан бул сабактардын баардыгын мен акча менен сатып алганмын. Мен өзүмдүн билимимди мына өзүмдүн командадагы адамдар менен бөлүшөм. Өзүмдүн командабыз менен биргеликте өсүш үчүн биз билим алышыбыз керек, жандуу болушубуз керек, позитивдүү болушубуз керек. Биздин программа, установкаларыбыздын баардыгы жакшы жака өзгөрүш керек, дайым жагымдуу баарлашуу болуп туруш керек. Ошондуктан ушул сабактарымды сиздерге тартуулайм, белекке берем. Анан бизде адам үчүн иштейбиз, тиричилик кылабыз, жоопкерчиликти алабыз, үй бүлөгө кам көрөбүз, ошону менен өзүбүзгө да кам көрүү маанилүү. Баардык адам жакшы чөйрөнү көздөйт, көңүл ачууну, эс алууну, бир башкача бир чөйрөнү, башка адамдарды, сюрприздерди каалайт, жакшы сөздөрдү каалайт, мээримдүү сүйүүнү каалайт. Биздин командада ушундай жагымдуу баарлашуу, эс алуу, ретрит, табиятка чыгуу, көңүл ачуучу иш чараларды уюштурабыз. Өнүккөн адамдардын чөйрөсүн түзөлүк. Биз тегерегибизди кандай адамдар менен курчасак, жашообуз ошондой болот. Ийгиликтүү адамдар дайым ийгиликтүү адамдар менен чөйрөсүн курчайт. Андыктан жалаң позитивдүү, жакшы гана маанайда, жакшы тилек менен жакшы адамдардын чөйрөсүндө жүрөлүк, аракет кылалык, жашообузду өзгөртөлүк, бактылуулукка, байлыкка, жетишкен жашоодо жашоого баардыгыбыздын акыбыз бар. Ошондуктан жакшы, өнүккөн, позитивдүү, сонун командадан түзүлгөн адамдардын чөйрөсүн түзөлүк. Конференцияларды өтөбүз, чыгармачылык кечелерди уюштурабыз, музыка, ыр бий, көңүл ачуучу иш чаралар менен катар анан саякаттар дагы болот. Бул компания саякат менен камсыздайт. Бул эң сонун мүмкүнчүлүк. Самолет билет, барып келиш, жашаш, тамак аш, баардыгын компания өзү камсыздайт экен. Ошондуктан саякатты дагы чогуу саякатка чыгалы, чогуу иштейлик, сонун жашоого бирге бололук, жакшы жашоого баралык. Февраль айында Кытайдын Ханьянь аралына саякатка баруу мүмкүнчүлүгү болуп турат. Ал үчүн бизде 10 личный адам чакырышыбыз керек экен. Эми 10дон ашык деле биздин тааныштарыбыз бар, ошондуктан мүмкүнчүлүк бар. Ким аракет кылып иштесе болот. Ошондуктан саякатка дагы барып аракет кылалык. Жакында эле ушул компаниянын мүчөлөрү Вьетнамга саякатка барып келишти, Шанхайга саякатка барып, абдан 10 күндөн эс алып келишти. Дүйнө жүзүн кыдырганга мүмкүнчүлүк бар. Автобонус, машина дагы белекке берип жатат, мына квартира белекке берет. Жакында ошо холодильник, газ плита жана тиричилик буюмдары дагы келгени жатат. Ошону дагы биз 50% арзандатылган баада ала алат экенбиз. Ошондуктан биз жашоону өзгөртүш үчүн, өзүбүздүн дүйнөбүздү өзгөртүш үчүн адатыбызды, багытыбызды өзгөртүшүбүз керек. Ошондуктан бул дагы бир киреше булакты көрсөтүп берген, жашообузду жаңы багытка, жаңы чөйрөдөгү адамдар менен баштоого мүмкүнчүлүк берген компания. Андыктан ушул Greenleaf компаниясы бул ишеничтүү компания. Мен өзүм мугалиммин, педагог катары билим берүү тармагында иштейм. Бир дагы мындай сетевой маркетингде иштеген эмесмин. Өзүм потребитель катары эле жазылып алып койчумун. Бирок бул компания мага жакты, анткени продукциялары сапаттуу жана экологиялык жактан таза экен. Чакырган адамдарыбызга биз уят болбойбуз, бирөөнү алдабайбыз, бирөөнүн убалына калбайбыз да. Ал келген киши ошол сатып алган баасына эле продукцияны алат, сатат, өзүнө керек дейт. Биз бирөөнүн убалына калбайт экенбиз да. Ошондуктан бул кандай кудайга жаккан дагы иш болуп саналат. Мен тандап жатып кирдим буга. Менин жакын бир туугандарым дагы бар бул жерде. Ошондуктан ушул компанияга баарыңыздарды чакырам, биз менен чогуу болуңуздар, биргеликте иштейлик. Менин байланыш номерлерим, жазып алыңыздар, WhatsApp номерлерим мына: 701 11 77 29, 777 914 777, контакттык номерлерим. Мен бул биздин Greenleaf Каракол деген Инстаграм баракчабыз бар. Менин WhatsApp QR кодум мына ушул. Байланышка чыгыңыздар, эме, почтама жазсаңыздар болот. Биз менен бирге болуңуздар, баарыңыздарды чакырам.